Баарыңыздарга салам, мен Анарамын. Бүгүн мен силерге интернет аркылуу акча табуунун бир жолу тууралуу айтып бергим келет. Азыр көп адамдар интернеттен кошумча киреше табуунун жолун издеп жатышат. Айрыкча башында өз акчасын салгысы келбегендер үчүн бул абдан ыңгайлуу мүмкүнчүлүк болуп саналат. Ошондуктан мен өз тажрыйбам менен бөлүшүп, Бишкекнет платформасы тууралуу айтып берүүнү чечтим. Бул жерде акча салбастан баштап, кийинчерээк тапкан каражатты банк картасына чыгарып алууга болот. Чынында бул жерде баары абдан жөнөкөй жана түшүнүктүү. Интернеттен акча табуу боюнча чоң тажрыйбанын же атайын билимдин кереги жок. Эң негизгиси телефон же компьютер, интернет жана бош убакыт болсо жетиштүү. Ар кандай онлайн кирешеде эң маанилүүсү чыдамкайлык, аракет кылуу жана убакыт бөлүү. Көп адамдар мага интернеттен кантип акча табарымды сурашат. Азыркы учурда менде бир нече долбоорлор бар жана алардын бири Бишкекнет. Мен бул платформаны жөн гана кызыгып көрүү үчүн баштагам. Бирок убакыт өткөн сайын бул жерде чындап эле киреше табууга мүмкүн экенин түшүндүм. Эң негизгиси башында акча салуунун кереги жок жана тапкан акчаны Кыргызстандын банктарынын карталарына чыгарып алууга болот. Бул платформанын өзгөчөлүгү баардык нерсе жөнөкөй жана жеңил жасалган. Колдонуучулар үчүн түшүнүүгө оңой болгондуктан, жаңы баштагандар дагы бат эле үйрөнүп кетишет. Көп маалымат окуунун же татаал нерселерди түшүнүүнүн кереги жок. Катталгандан кийин эле система кандай иштей турганын түшүнүп алууга болот. Бул жердеги киреше бонус дөңгөлөгү аркылуу жүргүзүлөт. Бул оюн зоок форматындагы система болуп эсептелет. Колдонуучулар бонус алуу үчүн аракет кылышат жана ушунун негизинде интернет аркылуу киреше табууга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Көп адамдар Бишкекнетти тандаганынын негизги себептеринин бири бул жерде акча салбастан баштоого мүмкүнчүлүк бар экендиги. Дагы бир ыңгайлуу жагы каражатты Кыргызстандын ар кандай банктарынын карталарына чыгарып алууга болот. Бул көпчүлүк адамдар үчүн абдан ыңгайлуу. Анткени кошумча татаал жолдорду издебей эле тапкан акчаны түздөн түз картага алууга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Адам чындап акча чыгарып алса болорун көргөндө дагы көбүрөөк аракет кылууга кызыгуу пайда болот. Албетте, башка онлайн кирешелер сыяктуу эле бул жерде дагы көп нерсе адамдын өзүнө байланыштуу. Эгер убакыт бөлүп, системаны түшүнүп, активдүү колдонсо, акырындык менен жакшы кошумча киреше табууга болот. Айрым адамдар муну жөн гана кошумча киреше катары колдонушса, башкалары убакыт өткөн сайын көбүрөөк киреше таба башташат. Мага бул платформанын жөнөкөйлүгү жагат. Азыр интернетте акча салууну талап кылган же кыска убакытта чоң киреше убада кылган долбоорлор абдан көп. Ал эми бул жерде баары жөнөкөй жана түшүнүктүү көрүнөт. Ар ким өзү баштап көрүп, система кандай иштей турганын түшүнүп алып, андан кийин гана өз чечимин кабыл алса болот. Ошондой эле көп адамдар үчүн мындай платформалар интернет аркылуу акча табуу дүйнөсүнө биринчи кадам болуп калат. Себеби дал ушундай жөнөкөй долбоорлор аркылуу адамдар онлайн иштөөнү, платформалар менен иштөөнү жана каражат чыгарууну үйрөнүшөт. Ошондуктан Бишкекнет жаңы баштагандар үчүн жакшы мүмкүнчүлүк болуп бере алат. Эгер силер дагы интернет аркылуу акча табууну көптөн бери ойлонуп жүрсөңөр, анда Бишкекнетке көңүл буруп көрсөңөр болот. Балким, бул силер үчүн кошумча кирешенин жакшы булагы болуп калышы мүмкүн. Эң негизгиси шашпай, акырындык менен бардык мүмкүнчүлүктөрдү түшүнүп чыгуу. Мен болгону өз тажрыйбам менен бөлүшүп, өзүм колдонгон долбоорлордун бири тууралуу айтып бердим. Бул видео силер үчүн пайдалуу болот деп ишенем жана интернет аркылуу акча табуу тууралуу жаңы маалымат аласыңар деп ойлойм.